Сахабалар менен пайгамбардын ортосунда мамилени көргөн бир адам жазат: «Мен көп адамдарды көрдүм, – дейт. – Мухаммед пайгамбар менен өзүнүн сахабаларынын ортосундагы урмат сый, бири бирине болгон жакшы көрүүнү башка эч кимден көргөн жокмун», – дейт. «Падышалардын кызматчылары падышаны урматтаганын көрдүм, – дейт, – бирок сахабалар пайгамбарды урматтаган урматты эч бир жерден көргөн жокмун», – дейт. «Пайгамбардын оозунан чыккан сөз жерге түшө электе дароо аткарганга аракет кылган сахабаларды көрдүм», – дейт. Пайгамбардын кадырын билишпейт, бирок өзүнүн чиновниги чоңу же башка бир чоңураак бир адам боло турган болсо, ага эмне гана кыла бергенди каалашпайт. Түрмөгө түшүп калган чоңдордун илгери түшүп калган экен, айтат: «Мен, – дейт, – кызматта турганда, – дейт, – ушунчалык деңгээлде дааратканага барсам, кошулуп дааратканага барганга даяр эле барышат болчу», – дейт. «Ошол жерде мага истинжа кылып кой десем, кылып коем дегенге даяр тургандарды көргөм», – дейт да. «Азыр түрмөдө турам, бирок ошолор кайрылып келген жери жок, алардыкы жалган болот да». А бирок азыркыга чейин Мухаммед пайгамбар алейхисаламды урматтап, ошол адамдын атын айтканда улуктаганда дагы деле көрөбүз.